ар бир жөнөкөй күнүңүздүн эң жакшы жана өзгөчө экендигин байкаңыз. Сиз ыраазычылык күндөлүгүн ачып алсаңыз, ал сизге дүйнөнү башкача көз караш менен көргөнгө жардам берет да. Башкача көз караш менен көргөнгө. Эртелеп жолдошуңуздарга жылмайыңыздар. Эшикке чыгып кошунаңызга жылмайыңыздар. Көчөдөгү айымдарга, тааныбаган айымдарга жылмайыңыздар. Ушул жылмаюу сиздин жакшы сөздөрүңүздөр сизде наркы дүйнөдө сизге аябай жакшы таасирлерин тийгизет. Сиз адамдарга жылмаюу тартууласаңыз, ошол күнүңүздөр сиздерге дагы жылмайып турганын байкайсыздар. Жашоо сизге жылмайганын байкайсыздар. Мунун баардыгы ушунчалык айкын жана жөнөкөй эле нерсе, бирок биз ушундай кээде унутуп калып атабыз. Биз адамдар дароо бир шедевр, сонун нерсе жаратканга аракет кылабыз, баардыгы аста секинден көтөрүлүшкенин көп учурда унутуп калабыз дагы. Биз кичине жаман жазып койсок, жаман сүйлөп калсак, туура эмес сүйлөп калсак, кайта артка кетип, өзүбүздүн кыялдарыбызды орундатпай, төмөн түшүп кетебиз. Биз адамдар жаман жазышыбыз мүмкүн, жаман окушубуз мүмкүн, колубуздан жакшы келбей калышы мүмкүн, биз алдыбызга койгон максаттарыбызга жетиш үчүнчү. Ал эчтеке эмес. Баардык нерсени биз машыктыруу менен жетсек болот да. Ар бир нерсени биз машыктырсак, ошол чоң даражага жетсек болот. Аста секинден биз сандан сапатка өтөбүз да. Барактардан китеп чогулат. Пазлдардан, мисалы үчүн, бир картинка чогулат, Көрдүңүздөр, кичинекей пазлдардан биз чоң бир мааниси менен картинка чогултсак болот. Ошол сыңарындай өзүңүздөрдүн кыялыңыздарга жеткенге аста секинден аракет кылып, өзүңүздү ошол кыялыңызга татыктуумун деп кыялданыңыз, элестетиңиз, сезиңиз. Эң негизгиси бул жерде өзүңүзгө өзүңүз уруксат берүү. Анан ошо кыялдарыңызды орундатууга татыктуумун деп ойлоңуз. Биз ишибиз көп болуп турган мезгилде дагы өзүбүзгө убакыт тапсак болот да. Ал үчүн биз өзүбүзгө гана уруксат беришибиз керек. Ушул жерде сиз иш аракетиңизди баштаңыз жана өзүңүздүн пландарыңызды түзүңүз. Аракет кыла баштаңыз.